Кыргызстандагы коррупциянын символу Райымбек Матраимов камалды. УКМК Райым миллионду жана анын бир туугандарын Азербайжандан кармап келип, Кыргыз Фемидасынын колуна тапшырды. Чүй жана Бишкек шаарында жүз берген катуу шамалдын кесепетинен 26 адам жабыркап, 154 объект зыянга учурады. Бишкекте киргизилген өзгөчө кырдаал 3 күнгө созулат. Кыргызстанда кызамык жуктургандардын саны 6545 адамга жетти. Илдетке чалдыккандардын көбү Бишкек шаарында, Чүй, Жалал-Абад жана Ош областарында. Жалал-Абадда муниципалдык базардагы соодагерлер чыгарылып жатат. Шаар бийлиги миллиондорду коротуп кечээ жакында курган базардын ордуна завод салууну пландап жатыптыр. Бирок ал базардан орундук сатып алган карапайым сатуучулардын тагдыры эмне болот? Gündemi жыйынтыктын бул жумадагы чыгарылышы мына ушундай орчундуу темаларды камтыйт. Студияда мен Азамат Абдиев, бизден алыстабаңыздар. Өтүп бара жаткан жумада Тышкы иштер министрлиги Крокус-Сити борборундагы куралдуу кол салуудан кийинки антитеррордук иш-чараларга байланыштуу зарыл иши болбогон кыргызстандыктарды Орусияга барбай турууга чакырды. 1 майдан тарта электр энергиясынын баасы 11 тыйынга жогорулайт. Токтомдун долбоору коомдук талкууга чыгарылды. УКМК Ош шаарындагы Кадырбек Досоновдун уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөсү, Төлөйкөн айыл өкмөтүнүн мурдагы башчысы Бойко кайманаты бар Алмаз Абдукеримовду кармады. 1 мүнөт 8 секундта жасалган жүрөк операциясы. Кыргызстанда биринчи жолу жогорку технологиялуу рентген хирургиянын жардамында жүрөк операциясы ийгиликтүү жасалды. Ал арада Кытайлык Тайбейди жеңген Кыргызстандын курама командасы ФИФАнын рейтингинде эң мыкты 100 команданын катарына кирди. Өтүп бара жаткан жумада мындан башка да кандай жаңылыктар жүз берди? Жума хроникасы кенен токтолсун. 25 март дүйшөмбү Тышкы иштер министрлиги Крокус-Сити борборундагы куралдуу кол салуудан кийинки антитеррордук иш-чараларга байланыштуу зарыл иши болбогон кыргызстандыктарды Орусияга барбай турууга чакырды. УКМК Ош шаарында Кадырбек Досоновдун уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөсү, Төлөйкөн айыл өкмөтүнүн мурдагы башчысы Бойко кайманаты бар Алмаз Абдукеримовду кармады. Жалал-Абад шаарында таштандыларды иргеп, кайра иштетүүгө даярдоочу завод курулуп жатат. Ал жылына 20 000 тонна таштандыны иргеп, кайра иштетүүгө даярдап берет. УКМК Бишкектеги Тоголок Молдо жана Фрунзе көчөлөрүнүн кесилишиндеги 7 сотик жер тилкесин мэриянын балансына кайтарды. 26 март шейшембе 1 мүнөт 8 секундта жасалган жүрөк операциясы. Кыргызстанда биринчи жолу жогорку технологиялуу рентген хирургиянын жардамында жүрөк операциясы ийгиликтүү жасалды. Билим берүү министри эл аралык донорлор Кыргызстанга 12 жылдык билим берүү системасын таңуулап жатат деген кептерди төгүндөдү. Кыргызстанда билим берүүнүн эгемендиги бар жана ага эч ким өз оюн таңуулай албастыгын маалымат жыйында билдирди. Жалал-Абадда массалык уулануунун себептерин аныктоо максатында санитардык жана микробиологиялык изилдөөлөр жүргүзүлүп жатат. Бул учурда эс алуу борбордун иши убактылуу токтотулду. Жалал-Абаддагы муниципалдык базардагы соодагерлер чыгарылып жатат. Базар жоюлуп, ордуна уна чыгарган завод салуу пландалууда. 27 март чаршембе Райымбек Матраимов камалды. УКМК Райым миллиондун жана анын бир туугандарын Азербайжандан кармап Кыргызстанга алып келди. 1 майдан тарта электр энергиянын баасы 11 тыйынга жогорулайт. Токтом долбоору коомдук талкууга чыгарылды. Жаңы төшөлгөн асфальтты кайрадан казуу Жалал-Абадда адатка айланды. Казылган соң жамалган жолдор мурдагыдай калууна келбей, шаардыктардын наразычылыгын күчөтүүдө. Кытайлык Тайбейди жеңген Кыргызстандын курама командасы ФИФАнын рейтингде эң мыкты 100 команданын катарына кирди. Бул тизмеде жалпысынан 205 улуттук команда бар. 28 март бейшембе Жалал-Абадда шектүүнү кармоо учурунда баласы атасына болушуп милиция кызматкерлерине кол салып муштаж чыккан. Кыргызстанда кызамык жуктургандардын саны 6545 адамга жетти. Илдетке чалдыккандардын көбү Бишкек шаарында, Чүй, Жалал-Абад жана Ош облустарында. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Каракол шаарындагы Бугу жана Маки соода базарынын ээси кайра кармалганын билдирди. Эми эмдүү албаган балдар мектеп жана бала бакчага кабыл алынбайт. Мындай санитардык буйрук Саламаттык сактоо министрлиги менен Санепид көзөмөл борбору тарабынан чыгарылды. 29 март жума катуу шамалдын кесепетинен 26 адам жабыркап, 159 объект зыянга учурады. Бишкекте киргизилген өзгөчө кырдаал 3 күнгө созулат. Кыргызстанда 1 миллионго жакын үй расмий каттоодон өтсө, анын ичинен 137 миңге жакыны гана камсыздандырылган.
Бишкек шаарында катуу тиричилик таштандыларын жок кылуу менен электр энергиянын өндүрө турган эко-технологиялык заводдун курулушу башталды. Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча Кыргызстан жана Тажикстандын өкмөттүк делегацияларынын тең төрагалары Камчыбек Ташиев менен Саймумин Ятимовдун жолугушуусу өттү. Топографиялык жумушчу топтор Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасынын 28,37 чакырымын макулдашты. Балыкчы шаарында катуу шамал катталды. Шамалдын ылдамдыгы секундасына 24-28 метрге жеткен. Алдын ала маалымат боюнча жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Бир учурда президенттерди эмес Кудайды да теңине албай калган Райымбек Матраимов эми Матиз да мине албай калды көрүнөт. Президент менен УКМК төрагасына кол салуу уюштурам деп арам акчасына көпкөн Эргул ордун түрмөдөн тапты. Райымбек Матраимовго карата УКМК тарабынан алгач 2 кылмыш иши козголгон болчу. Кийин 28 мартта 1 май райондук соту тарабынан мамлекеттик чек арада мыйзамсыз өтүү беренеси менен да айып тагылганы белгилүү болду. Эске салсак, 2020 жылы октябрда Борбордук аянтка чогулган эл Райым миллион камалсын деп талапты коюшкан. Элдин талабы, мүдөөсү аткарылды. Башкача айтканда, элдин ырыскысына, мүлкүнө кол салгандар менен аюусуз күрөшүүнүн жыйынтыгы жемиштүү болду десем жаңылышпайм. Аны менен катар коомчулук тарабынан Матраимовдун камалышы бийликтегилердин коррупция менен күрөшүүдөгү саясий эркин көрсөтүп, чечкиндүү кадамы катары бааланууда. Тыйындын да 2 бети бар демекчи, Райым миллиондун арам акчасына жалданган бир катар фейктердин армиясы социалдык тармактарда жалган маалыматтарды таркатуу менен алектенүүдө. Матраимовду сүттөн дак, ыйманы сык, эл деп күйгөн момун пенде катары көрсөтүп, коомдо башаламандык уюштуруу аракеттерин жасап жаткандары да жок эмес. Райым Матраимов бирөөнүн сокур тыйынында жебесе, мамлекеттик бажы кызматында иштеп жүрүп эле жомоктогудай миллиардер кайдан болду? Же анын акча чыгарган заводу бар беле. Карапайым элдин көзүн боеп, Райымды мактаган, жактаган материалдарыңар эми элге өтпөй калды. Эл силер ойлогондой кемчөнтөй эмес, баарын салмактап өз баасын берүүгө дарамети жетет. Баса УКМК Матраимовдор боюнча жалган маалыматтарды таркатып жаткандарга катуу эскертүү берди. Эртең колго түшүп калсаңар, сөз эркиндигин бетиңерге кармап, саясий куугунтукка кабылган байкуш болуп чыга калбагыла. Байкагыла. Өтүп бара жаткан бул апта ичинде көпчүлүктүн бүйүрүн кызытып жаткан окуя орун алды. Тагыраак айтканда, эл аралык издөөдө жүргөн мурдагы бажычы Райымбек Матраимов кармалды. Улуттук коопсуздук кызматы 25 мартта аны Азербайжандан кармап Кыргызстанга алып келди. Аны менен бирге бир туугандары Тилек, Руслан жана Исламбек Матраимовдор да алынып келинген. Райым миллион же коррупционер атынган мурдагы бажычыга карата эркиндигинен мыйзамсыз ажыратуу жана кылмыштуу кирешелерди адалдоо беренелери боюнча кылмыш иши ачылган. Ал эми 27 мартта Райымбек Матраимовдун бөгөт чарасы каралган жараянда 1 май райондук соту тарабынан мамлекеттик чек арадан мыйзамсыз өтүү беренеси менен да айып тагылганы белгилүү болду. Эми кармап келгени абдан туура болду. Анын үстүнө ушунчалык тез ыкчам иш менен кармалып келгени абдан жакшы болду. Себеби элдин арасында көп ар кандай сөздөр болуп аткан, муну кармай албайт, бул качып кетет, анан сатып алат дегенчи. Ошонун баары азыр четке кагылып, абдан жакшы резонанс болуп атат. Элдин оюн, пикирин 90-80% баары тең туура кылды деп атат. Ошол эле 27 март күнү Ош шаардык сотунда Райымбек Матраимовдун бир туугандары Тилек, Руслан, Исламбек Матраимовдордун бөгөт чарасы каралып, 18 майга чейин камоо тууралуу чечим чыккан. Маалым болгондой, Руслан жана Исламбек Матраимовдор кылмыш жаза кодексинин 222 беренеси кылмыштуу жол менен алынган кирешелерди мыйзамдаштыруу боюнча шектелүүдө. Ал эми Тилек Матраимовго кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу айыбы тагылган. Мындай бизде бир кыргыздын салтында бар го, атаңдагычы урдаба, алдаба, тонобо, бирөөгө кыянаттык кылба, жамандык нерсе жасаба депчи. Мына ошондойго себеп болуп калыш керек эле да. Булар ошол нерсеге себеп болгон мүмкүн. Ошолор менен чогуу чараң жасаган, анткени эң ишеничтүү өкүлдөрү, эң ишеничтүү адамдар ошо бүтүгандар болгон да. Ошолор аркылуу ошондой коррупциялык иштери жүргөн деп мен ойлойм да, менимче. Анан эми алар дагы эгерде чынында эле ошондой нерселерди жасап,
мыйзамсыз кадамдарга барган болсо бүгүнкү күндө ошол мыйзам деген бар да, биз мыйзамдуу өлкөдө жашап аткандан кийин мыйзамдуу чара көрүлүш керек. Элдин рызкысына кол салып, бизде ушу Кыргызстанда мындай коррупциялык иштер жасап, коркутуу үркүтүү жолдору менен мындай бир мыйзамсыз жолдор менен байып кетсек болот экен деген нерседен алыс болгонго бул түздөн түз мындай бир сабак болду. Менимче сабак болду да. Бул окуядан көп өтпөй УКМК Матраимовдордун кармалышы боюнча социалдык тармактардын кыргыз сегментинде фейк аккаунттар алардын кылмыштуу ишин актоо боюнча жалган маалыматтарды жайылтып жатканын кабарлады. Мындан улам атайын кызмат адамдарды чагымчыл маалыматтарды жайылтпоого чакырып, коомдук саясий кырдаалдын курчушуна жана мамлекеттин коопсуздугуна зыян алып келиши мүмкүн болгон аракеттер үчүн кылмыш жана башка жоопкерчиликтер каралганын эскертти. УКМК интернет тармагынын колдонуучуларын бул факт боюнча чагымчыл инсинуацияларды жайылтуудан алыс болууга чакырат. Ошондой эле коомдук саясий кырдаалдын курчушуна жана мамлекеттин коопсуздугуна зыян алып келиши мүмкүн болгон аракеттер үчүн кылмыш жана башка жоопкерчиликтер каралганын эскертет. УКМКнын буга чейинки ыкчам иш-чараларынын жүрүшүндө Райымбек Матраимовдун Кыргызстандын жетекчилигине кол салууга даярданып жаткан Азербайжандан келген трансулуттук уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү менен байланышы бар экендигин аныктаган. Анын негизинде өлкө аймагынан Азербайжандан келген уюшкан кылмыштуу топтун 5 мүчөсү кармалган болчу. Жанагы көрүп атабыз да, бир киллерлерди жиберип, ушу бийликти алуу кандай болсо да кайрадан бийликти алып, мурунку эле душман болуп жүргөндөр бири-бирин. Ушул миллион болуп кеткен деп, ошол эркин алып чыккандар менен кайрадан биригип, эми карабайсыңар, бийлик үчүн душмандар менен кайрадан биригип, булардын бир эле максаты ошо эптеп бийликке жетиш керек, баягы нерсесин улантыш керек болуп атат да. Буга кылган, өзүнө кылган баягы жоопкерчиликке тартуу маселесинен качып, ошону өлтүрткөнгө аракет кылганы бул мындай айтканда айванчылык. Райым миллион камалат. Мен азыр толук кандуу ишке кирише элекмин. Мындан ары мамлекетте Көлбаев деген мафия болбойт. Мындан ары мамлекетте Райым Матраимов деген мафия болбойт. Райымбек Матраимов буга чейин саясатка аралашпаса да, кадимкидей таасири белинип турган. Анын мамлекеттик чиновник, депутат менен тыгыз байланышы саясаттагы таасирдүү салмагын далилдеп турат. Матраимовдун түзгөн көмүскө схемалары боюнча эл аралык журналисттерге чейин иликтөөлөрдү жасашкан. Ал Камчы Көлбаев менен катар АКШнын Магнит глобалдык тизмесине да кирген. Ал эми октябрда бийликке келгендерге Райым камалабы деген суроо кабыргасынан коюлуп, анын жоопко тартылары убадаланган эле. Анан Райым миллион кетсин деген бул талап болгон. Ошондо президент азыр жаңы болуп аткан Садыр Нуркожоевич элге сөз берген. Кудайым буйрса Райым миллионго да жетебиз. Райым миллион камалат деген. Президент эмнени айтса ошонун баарын аткарып келатат. Кудайым буйрса мына ар бир кыргыз элине мындай жакшылык кылып өнүгүү болот деп атабы, ошого жетебиз. Айтканын баарын кылып келатат. Урматтуу Алмазбек Сарсенович, сизге ачык кайрыламын. Мага карата ыксыз каралууну калпты чындай кылып, жаманатты кылууну токтотпосоңуз, мындан ары жөн отурбаймын. Сиз менен күрөшүүгө менде да жетиштүү маалыматтар жана күч кубатым жетишерлик. Буга чейинки бийлик башындагылар Матраимовду камамак тургай, аларга каршы сөз айтууга даашкан эмес. Элдин ырыскысына кол салгандыгы үчүн учурдагы бийликтин саясий эрки жетип, өз өмүрлөрүн тобокелге салуусу менен ишке ашууда. Мурдараак 2 миллиард бюджетке төгүп, миллиондогон мүлктөрү мамлекетке өттү. Түзүлгөн коррупциялык схемалар жоюлду. Мурдагыдай эле товардын көлөмү, бажы ставкалары менен бажылык жыйымдар 2-3 эсеге өстү. Демек, ортодогу айырма каражаттардын баары жеке жактардын чөнтөгүнө түшүп турган. Азыр алар мамлекеттик казынага түшүүдө. Президент өзү чакырып алып, тыныч жүр, кийлигишпе саясатка, же болбосо башка криминалдар менен аралашпа деп айтты. Андан Ташиев айтты. Баары бир өзүнүн билгендигин кылып бул кыргызча мындай оройраак айтканда көпкөндүк кылды да. Азыркы кармалып аткандыгы болсо, мына өздөрү тынч тура албады. Бийлик деген азыр деген бардык жерде колу буту узун дегенде азыр улуттук коопсуздук кандай иштеп атат көрүп атпайсызбы? Ошон үчүн бул калгандарга да сабак болот да. Мына мисал үчүн айкөлдүк кылып, менин оюмча бардыгын айкөлдүк кылды. Бир эмес 2ден 3төн жолу эскертип чыгарды. Камалгандарды 3 чыгарды. Чыгарса эле чыгып алып эле кайра мындай кылат экен да. Менин оюмча бардыгына мына президент 1ден эмес 2ден. Ошол кээ бирөөлөр акылдуу мындай сөз уккан, эртеңки мындай
Адамдар бир эле жолу эскертип берип чыгаргандан кийин оң болуп кетип атышат да. А мурунку көнүп алгандар болсо жок кайрадан эптеп аягы кылышыбыз керек деп атат да. Анан бийлик карап отуруш керекпи? Кайдан болсо да жердин түбүнөн болсо дагы таап келип туруп, мына өздөрүнүн мыйзамдуу чараларын көрүп атат. Бул абдан туура эле нерсе. Учурдагы бийлик башындагылардын мындай чечкиндүү кадамы коомчулук тарабынан колдоого алынып жатканы белгилүү. Деген менен каражанын карчы уруп жаткан мындай кадам менен алар өздөрүнө дос эмес, душман арттырууда. Башкача айтканда, коопсуздук маселеси жаралат. Буга чейин айтып келгендей, чет элдик уюшкан кылмыштуу топтордун бийлик башындагыларга кол салуу үчүн Кыргызстанга чейин кирип келгени мисал боло алат. Райым Матраимов боюнча Атамбаевдин учурунда дагы, Сооронбаевдин учурунда дагы айтылып келген. Бирок эч ким чара көргөн эмес да, тескери жакташкан. Мүмкүн алардан алып жүргөн бир дойлалар болгондур, мүмкүн алардан бир корккон бир себептер болгондур. Бүгүнкү ошол биздин президент, УКМК төрагасы өзүнүн өмүрүнө коркунуч келсе дагы ошого карабастан элге кызмат кылып аткандыгы жана мамлекеттин келечегин ойлоп, ушундай коррупциялык жолдорго барбастыгына, ошондой эле мындай бир мыйзамсыз жолдорду кылбастыгына бир мындай өбөлгө көрсөтүп аткандыгы бул нерсени биринчи жараткан Кудай колдойт, экинчисинен биздин карапайым кыргыз элибиз бекем турушубуз керек деп ойлойм. Мен Райым Матраимовду бир эмес эки жолу кабыл алгам. Биринчисинде мыйзамдагы Ууру Көлбаев экөөнү кабыл алгам. Ал жолугушууда Камчыбек Кыдыршаевич да болгон. Ошондо Көлбаевга катуу эскерткем. Эски заманыңарды унуткула, элди, бизнесмендерди тонобогула. Криминалдар бири-бириңерди өлтүрбөгүлө, саясатчылардан, инвесторлордон бир тал чачы түшпөсүн. Мындан ары тынч Кыргыз Республикасынын мыйзамдары менен жашагыла деп тилекке каршы элди тоноосу токтободу. Базарларда майда чүйдө бизнестерге чейин үлүшкө олтуруп алыптыр. Кээ бир бизнесмендердин мүлктөрүн тартып алган фактылар аныкталды. Экинчисинде Райым Матраимовдун өзүн кабыл алып 2 миллиард төлөдүң. Элдорадо соода борборун, 10 батириң жана башка оокаттарың мамлекетке өттү. Эми мындан ары тынч өз оокатыңды кыл. Криминалдарга аралашпа, алар менен дос болбо деп айткам. Тилекке каршы байланышын үзбөптүр да. Матраимовдордун издөөдө жүргөн жеринен экстрадицияланышы бийликтегилердин коррупция менен күрөшүүдөгү чечкиндүүлүгүн көрсөтүүдө. Учурда ар кандай кылмыштуулук жана коррупция менен аюусуз күрөш мамлекеттин стабилдүүлүгүн камсыздай алды. Анын арты менен чет элдик инвесторлордун ишеними бекемделүүдө. Эскерсек, 2021 жылы УКМК Райымбек Матраимовду коррупцияга каршы айыптап иш козгоп, ал 2016 жылдын башында бажыдагы башка атка минерлер менен көмүскө коррупциялык схема түзгөнүн билдирген. Ал күнөөсүн моюндап мамлекетке 2 миллиард сом төгүп берген. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев буга чейинки билдирүүлөрүнүн биринде мындан ары Матраимов менен Камчы Көлбаев деген мафия болбой тургандыгын айткан. Нурзада Сыдыкова, Ариет Абдылдаев, Күндөмү жыйынтык программасы үчүн. 28 марттан тарта Кыргызстандын бир катар аймактарында катуу шамал болуп, айттырбай келген табигат кырсыгы Бишкек шаарында, Чүй жана Талас областарында 154 курулуш объектилерине зыянын тийгизди. Алардын ичинен 70 социалдык мекемелер, 80 турак жай, 4 чарбалык курулуштар. Жабыркаган мекемелердин катарында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кризистик башкаруу борбору да бар. Бактыга жараша бул кырсык адам өмүрүн алган жок, бирок 26 адам ар кандай жаракаттар менен ооруканага кайрылды. Шамалдан айрыкча жабыр тарткан Борбор калаада 3 күндүк өзгөчө кырдаал режими жарыяланды. 30 мартта ушундай эле катуу шамал Балыкчы шаарын каптап, шамалдын ылдамдыгы секундасына 24-28 метрге жетти. Кыйроолор жана жабыркагандар болгон жок. Баарынан кызыгы башыбызды кырсык басканда гана камсыздандыруу деген мекеме бар экени эсибизге түшөт. Кечээ эле жүз берген шамал 150дөн ашык курулушка зыянын тийгизди. Анын көпчүлүгү жеке турак жайлар. Зыян тарткан үй ээлери эми кантип калыбына келтирем, кимден жардам болот деп айласы кетип отурушат. Убагында камсыздандырып койгондо, бүгүн калыбына келтирүү анын эмес, камсыздандыруу мекемесинин баш оорусу болмок эле. 2015 жылы Кыргызстанда турак жайларды өрттөн жана табигый кырсыктардан милдеттүү камсыздандыруу жөнүндө мыйзам кабыл алынгандан бери үйлөрүн камсыздандыргандар араң 11%га жетти. Тактап айтсак, 1 миллионго жакын үй расмий каттоодон өтсө, анын ичинен 137 миңге жакыны гана камсыздандырылган. Кырсык кайдан кантип болоору белгисиз. Андыктан өмүр бою мээнет кылып тапкан үйүңүздү, унааңызды, керек болсо ден соолугуңузду да камсыздандырып койсоңуз, сиз өзүңүздүн коопсуздугуңузду кепилдеген болот элеңиз. 28
мартта Борбор калаада болгон катуу шамалдан улам Бишкекке 3 күндүк өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиргендей, Бишкек жана Чүй облусунда катуу шамалдын ылдамдыгы секундасына 18-26 метрге жеткен. Анын кесепети бир нече турак жайларга гана тийбестен, шамалдан ар кандай жаракат алып, ооруканага 26 тургун кайрылган. Алардын ичинен ушул тапта 6 адам ооруканада жатат. Калган 20 киши үйүнөн дарыланууга жиберилген. 2 адамдын жамбашы сынып, калгандары башынан жаракат алганы дарыгерлер тарабынан айтылды. Жоон саны сынып 2 жаран жатат. Анын бир жаранын ошол кол сойгу сынып жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, шамалдан Бишкек шаарында, Чүй жана Талас облустарында баш аягы 154 объект, 70 социалдык мекеме, 80 турак жай, 4 чарбалык курулуш зыян тарткан. Азыркы тапта кырсыктын кесепетин жоюу, материалдык чыгымды тактоо иштери уланууда. Кечээки күндөн баштап Чүй облусунун ыйгармылыктуу өкүлү жана Бишкек шаарынын мэринин атайын буйртмалар чыгып, Чүй облусунда жана Бишкек шаарында өзгөчө кырдаалдар режими киргизилген. Кечки саат 24:00-га чейин Чүй облусунда жана Бишкек шаарында жарандык коргоо комиссиялары иштерин апарды. Бүгүнкү күндө жарандык коргоо комиссиялары менен тактоо иштери жүргүзүлүп атат. Зыянга учураган объектилердин катарында 19 билим берүү мекемеси, 11 мектеп, 8 бала бакча жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кризистик башкаруу борбору да бар. Алардын көбүнүн чатырлары талкаланып, мектеп жана бала бакчалардын тегерегине бактарактар кулаган. Учурда калыбына келтирүү иштери жүрүүдө. Бүгүнкү күндө биздин социалдык объектилер сөзсүз түрдө бул биздин шаардын карамагына киргендиктен биз ыкчам түрдө калыбына келтирүү иштерин баштадык. Калган объектилер боюнча комиссия иштеп атат. Комиссиянын корутундусу боюнча ар бир объектке жардам берүү иштери дагы жүргүзүлөт. Шаар бийлиги тарабынан кулаган бактарактарды алуу, тазалоо боюнча тиешелүү кызматтар иш алып барып жатканы айтылды. Ага атайын комиссия да түзүлгөн. Алар тактоо иштеринин жүрүшүндө келтирилген зыяндын көлөмүн аныктайт. Ошондой эле буга чейин чатыры оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөн борбордогу баардык билим берүү мекемелеринин сапаты да текшерилери айтылды. Деген менен калаадагы бир дагы юридикалык объектилер камсыздандыруу полисин алышкан эмес. Эскерте кетсек, президент Садыр Жапаров мамлекеттик муниципалдык органдар менен ишканалардын мүлкүн жана жоопкерчилигин милдеттүү түрдө камсыздандырууга милдеттендирген жарлык чыгарган болчу. Бишкек шаары боюнча бизде бир дагы юридикалык объектилер ушул страховой полис ала элек болчу. Бүгүнкү күндө ушул мен ойлойм буларга сабак катары болот да. Анткени 24 мартта президенттин жарлыгы чыккан 50%тен өйдө долясы бар мамлекеттик ишканалардын баардыгы ушул мамлекеттик камсыздоо уюму менен тыкызга иш алып барып ушул камсыздагыла депчи. Анткени буга чейин бул камсыздандырууну жеке менчик компаниялар жүргүзүп келген да, тендердин негизинде. Азыр болсо бизде буларда түздөн түз биз менен договор кол коюлуп ушул полис алса болот болчу. Тилекке каршы шаар мэри менен сүйлөшкөндө биздин бюджет кабыл алын элек 1 апрелде кабыл алабыз, анан кийин сиздер менен биз кызматташабыз деп аткан. Бирок ага карабай мына жаратылыштын табыгый кырсык болуп кетти. Камсыздандырылбагандардын катарында билим берүү мекемелери гана эмес, жеке турак үй ээлери да бар. Катуу шамалда үйүнүн чатырын учуруп кеткен Сокулук районунун Шалты айылынын тургуну да бул турагын өткөн жылы эле салганын айтып, бир топ чыгымга кептелип олтурганына кейит. Жашаган жайы камсыздандыруудан өтпөгөндүгү үчүн келтирилген чыгымдын баарын учурда өзү төлөөгө мажбур. Шамал болуп атканда мен үйдө жок болчумун. Келинчегим, небелери үйдө болчу. Мен башка жакта болчумун, мен шамал болгондо анан келинчегим чалып калды, шамал болду, бияктан учуруп кетти деп баарын. Анан ары бери келе калдым, келсем ошо көчөдө жатты, шифрдин баары, мен баары көчө забордун баары кулап калды, заборго тийип көчө машинада өтө албай калдым. Бияк МЧСтен келип кетип атышат. Айыл өкмөтү келип жардам берет деп, МЧСке келип кетип айтат эме деп. Страховка жок болсо кыргызстан страховка деген билбейсиз. Bir yıl 600 төлейсиңер, өзүңөрдү машинаңардагы өзүңөрдү эмне кылса алат дейт. Страховкага.
кылайлы дедик болду. Страховка жок экен, өзүңөр кыласыңар. Өзүбүз кылабыз дедим, бирок Ал эми мамлекеттик камсыздандыруу уюму ишмердигин баштагандан бери өрт жана табигый кырсыктардан жабыркаган 932 жаранга 100 миллион сомдон ашуун кепилдик каражаты төлөнүп берилген. Аталган мекеменин өткөн жылдагы расмий маалыматына караганда Кыргызстан боюнча 137 миңге жакын турак жай камсыздандырылган. Анын басымдуу бөлүгү Жалал-Абад жана Ош облустарында болсо, Борбор калаада бул көрсөткүч 1%га да жетпейт. Мындан улам кечээ орун алган шамалдан жабыркагандардан кепилдик акчасын алуучулар саналуу гана. Эси ошол камсыздандырылган полис алган жарандын үйүнүн бүгүнкү күндө болгон кырсыкка байланыштуу болгон нерселер болсо, биз где-то 1 миллион сомго чейин чыгымдарын төлөп бермекпиз. Айыл жергесинде ошол эле Сокулук, Таш Мойноктон келип атат. Азыр маалымат келди. Үйү страховка болгон полис бар үйгө 600 миң сомго чейинки акча каражаттарын төлөп бергенге биз даяр. Биз мамлекеттин колдоосу менен ушул социальный проект катары ушул элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Бирок все равно биздин элдин баягы ою Кудай сактасын деген нерсе бар да. Мына өрт болмоюнча, ушундай табигый кырсыктар болмоюнча эч качан адам ойлонбойт да. Борбор калаада болгон шамалдан турак үйлөр, имараттар гана эмес, жолдогу бактарактар автоунааларды басып калып, айдоочуларда бир топ чыгымга учураган тасмалар социалдык тармактарга тараган. Айттырбай келген мындай табигый кырсыктан жабыркагандар камсыздандырылбаган болсо, алардын материалдык чыгымдарын башкы прокуратурага арыз жазып, тийиштүү мекемелер тарабынан төлөнүп берилиши керектиги юристтер тарабынан айтылууда. Эң биринчиден, жана баарыбыз эле билгендей, могу жаз келди, анан жанагындай чирген бактарды, бул зеленострой деп, ошо жарактуу эмес уже бул катуу шамал болсо кулап калат деп, ошолордун баарын алдын алыш керек болчу зеленострой. Бул боюнча аларга дагы ушу иштегенге, ошо кылган иштерин баарына биздин бюджеттен акча төлөнүп, бөлүнүп берилет. Ошондой эле булардын үстүнөн ким ошо жабыр тарткандар болсо, ошо жана баксак кулагандар прокуратурага, ГКМБга обязательно арыздаш керек. Анан булар обязательно бул боюнча халатность менен жанагы анткени бул жерде халатность болуп атат, ошолордун баарын акча бөлүнсө деле, может төлөнбөй сотрудниктерге же ошондой кылынбай калгандыр, булардын баарын выявить и буларга халатность деп күнөөлөрдү обязательно табышат. Ал арада өзгөчө Кырдаалдар министрлиги 30 мартка караган түнү Ысык көл облусуна караштуу Балыкчы шаарында катуу шамал болгонун билдирди. Анын ылдамдыгы секундасына 24-28 метрге чейин жеткен. Учурда катуу шамалдын кесепет зыяны такталып жатат. Алдын ала алынган маалыматка ылайык жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Нурзат Көчүмкулова, Майрамбек Абдибилал уулу, Регион, Бишкек. Аймактык эрелештирүүнүн натыйжасында Жалал-Абад шаары дагы кеңейди. Мындан улам жергиликтүү бийлик ири долбоорлорду ишке ашырабыз деп катуу чамынып турган чагы. Алсак Телтору ат майданынын ордуна 22 гектар аянтка чоң соода жай түшүп, азыркы 4 базар, автовокзал көчүрүлүп, унаа токтоочу жайларды курууну пландап жатат. Курулуштун макети даярдалып, сметалык баасын эсептөө иштери да этабы менен ишке ашып жатканы айтылды. Дал ушул эми гана макети чийилген жайга муниципалдык базардагы соодагерлерди көчүрүү азыртадан башталды. 2 жыл мурда мамлекеттин эсебинен миллиондорду коротуп курулган базар эми жоюлганы калды. Себеби анын ордуна унаа кураштыруучу заводду салуу макулдашылган. Ал эми базардагы көчмөн соодагерлердин мындан аркы тагдыры кандай болот? Муниципалдык базар болгон соң көпчүлүк соодагерлер ижара төлөп иштетишкен. Айрымдары жеңичинен саткандардан жай сатып алып, соодасын баштаган. 2 жыл мурун сүргүнгө айдалгандай бул базарга келген сатуучулар бул ирэеттагы соода жайынан жана акчасынан кур жалак калып отурушат. Жергиликтүү бийлик өкмөттүн акчасынын базарларды курууга жумшап, же анысын толук иштете албай, каражаттар максатсыз пайдаланылып жаткан жокпу? Ушул сыяктуу жергиликтүү элдин жүрөгүн өйгөн суроолор жана шаар бийлигинин жомоктогудай долбоорлоруна кабарчыбыз жооп издеп көрдү.
Бул макеттеги ири соода жайы Жалал Абадта курулат. Анын аянты 22 гектарды ээлеп, Телтору ат майданынын ордуна түшөт. Маалыматка ылайык, мында заманбап шарттар түзүлүп, шаардагы бардык базарлар көчүрүлөрү айтылды. Проектisi бүгүнкү күндө бүттү. Сметалык баасын чыгарып атышат. Сметалык баасы бир 2 жуманын ичинде бүтөт. Ал бүткөндөн кийин биз тендерге беребиз. Крытый болот. 5 чоң навес болот. Өтө чоң навес болот. Ар бир навес 3 гектардан десек болот да. Анан автовокзалды да жылдырабыз. Автобустар ушул жакка барышат. Администрация болот а жерде, авто оңдоочу, автозапчасть сатуучу жайларды курабыз. Эң негизги стоянкасы кеңири болот. Дал ушул эми гана макети чийилген жайга муниципалдык базардагы соодагерлерди көчүрүү азыртадан башталды. Сатуучуларга соода жайларын бошотуу тапшырмасы коюлуп, ордунан чыгарылууда. Буга байланыштуу муниципалдык базардагы сатуучуларда каршы пикирлер бар. Анткени көпчүлүк ижарага алган жайды оңдоодон өткөрүп, сатыкка чыгарган буюмдарын насыяга алып, соода жүргүзүп келишкенин айтышууда. Ал эми базардан чыккандан кийинки тагдыры сатуучуларды санаага салып турган учур. Өзүбүз курганбыз ошо. Булар ошонун каркасын гана куруп берген. Калгандарын айне кечигине чейин калгандардын бажын өзүбүз кылганбыз. Алар деле аракет кылды, биз деле аракет кылдык, бирок болбоду. Эми биз ортолуктан эл күйүп атат да. Биз мисалга бирөөнүн акчаларын алганбыз, бирөөнүн товарларын алганбыз. Карыз болуп отурабыз эми ошо. Кайра кредиттерди төлөш керек, бирөөнүн пайдалуу товарларын бериш керек. Муниципалдык базарды ижарага берүүнүн шарттары толук көзөмөлдөнбөй мүчүлүштүктөр орун алган. Алсак, айрым сатуучулар ушул эле соода жайларын 100 миңден жогорку баага сатып алып соода баштаган. Алар өз кезегинде соодадан киреше таппай, короткон каражатын чыгарып ала алган эмес. Мындан улам эми бул базардан чыгарылса, соода орундан жок же акчадан жок каларына ызаланып турушат. 6 метр квадрат, и ана жерде 4 метр квадратым бар. Общий 10 метр квадрат. 320 миңге нак сатып алгам. Мен мага бекер деген эмес. Ошол немеден базар кондордон алгам. Эми бул жер болбоду. Ошонго биз ызылдап жүрөбүз, же акчабызды кайтарсын деп. Расходум эсептебедим, мен расходум дагы ошончо. 320 миң менен бергиле деп атам. Ал да менин акчам эмес. Мен дагы алгам бирөөдөн. Эми алардын маселесин чынында биз чече албайбыз. Ал эми бул жерде алып сатуу иштери туура бири-биринен алып саткандар болгон. Эми алар эми өздөрү кимге саткан, ким акча алган, алар эми ага биз киреше албайбыз. Алар өздөрү чечип алышат. Бул маселе боюнча облус башчысы Абсатар Сыргабаев жана шаар мэри Эрнисбек Ормоков сатуучулар менен жолуккан. Жыйында сатуучуларга жаңы курула турган чоң базардан соода жай берүү убадаланган. Бирок ага чейин сатыктагы азык-түлүк бузулуп кетишинен кыжаалат болгондор соодасын токтотпой убактылуу жайда улантып туруу талабын коюп жатышат. Маршрут жөнүндө биз 2 жолу мэрдин алдына бардык. Маршрут жүргүзбөй койду, жол тескер экен, клиент келбей коюп, аз соодага алымсынбай адамдардын бардыгы кетип калышты. Эгерде ошол бойдон эле условияны жакшы кылып бергенде иштеп кетмек. Биз деле ичибиз атышып атат. Эми губернатор аябай жакшы түшүндүрдү, мэр ошол жактан проектисин көрсөттү, аябай сонун базар деп абишат этти, силерге даяр күлүч беребиз деди. Эми талап бизге сразу место берсе, биз мындан товарыбызды чиритпей сатып алышыбыз керек да. Если бу жерден бизди чыгара турабыз, ошо талабыбыз. Постоянно местога неме болуп, ошо жаңы базар декабрда бүтөт деп атат, ошондо берилет деп атат. Биз ага чейин эмне кылабыз? Мынаны кайка апарабыз ошо? Биздин талабыбыз ошо. Эми ушул иштелбей калган муниципалдык базардагы алган адамдарга биринчи кезекте ошол жактан место бериле турган болду. Нарактан ошондой площадьтагы жерди бере алабы? Эптин бардыгы ошондо. Эми биякты бузабыз, Береке базарын тигибиде бардыгын бузуп барабыз деп аткан. Эми бердеги элдер, адамдар, торгаштар, сатуучулар, содагерлер вложение кылган да, ал үчүн кредит алышкан. Аерде барып эле көчүрүп отургузуп койсо, аерде мамлекет муниципальный болсо бекер бербейт да. Өзгөрүүлөр тез болуп атат, көрүп атабыз. Эми бүгүн макул жеңилдик берсин, ошол налогдон, арендадан жеңилдик берсин. Бир ара 2 жыл, 3 жыл эми ар кандай да. Эртең башкача депутаттар келип, жок, мында болбойт экен деп башка чечим чыгарса, жана эле карапайым эл күйүп кала береби?
Кезинде кароосуз калып таштандыга толуп жаткан жайды калыбына келтирүү менен муниципалдык базарга айлантуу демилгеси көтөрүлгөн. Бул үчүн шаардык бюджеттен 2021-жылы 25 миллион сом каражат бөлүнүп, жалпы аянты 3,5 гектар жер 2022-жылы базарга айланган. Ошол кезде борбордук базардын айланасындагы чачкынды соода жайларынын баары жаңы базарга көчүрүлгөн. Шаар бийлиги муниципалдык базар жөнгө салынып кетсе, казынага жылына 45 миллион сомдой каражат түшөрүн айтып келишкен. Кирешелүү делген базарды иштетүү чыгашадан башка жарытылуу пайда алып келген жок. Центрдеги колхозный рынокты көчүрүп барыша албады го. Ошого канча 25 миң, 30 миллион акча кетти да, а бирок ошо ойдон калып кетти да. Асманга сапырылды 20 миллион, 25 миллион, 30 миллион эндей сумма. Аны үчүн аны коротту, аны үчүн неге салды дагы ошо ойдон калып кетип, эми даяр курулуп бүткөн нерсени Кытайдын инвесторлоруна берип, дагы бир нерсе кылып туруп бузуп, мэриянын өзүнүн думкасы жокпу. Бул дагы эле баягы чачыранды. Муну жерде курасың, куруш керек. А жерде бузасың, бузуш керек. Ушул эле немеде кетип атабыз. Эми муниципалдык базардын ордуна жүк ташуучу унааларды курай турган завод курулат. Бул аймакка кызыккан кытайлык инвесторлор менен шаар бийлиги макулдашып келишим түзүлгөн. Ага ылайык чет элдик ишкерлер апрель айынын башында келип иш баштоосу пландалган. Маалыматка ылайык завод экологияга жана жергиликтүүлөргө зыян келтирбейт. Көп жүк ташуучу машинаны кураштырып чыгара ал деген сунуштарын айтканда. Мына кече жакында келип, көрүп, биздин ошо муниципалдык базарды жактырып кетишти. Анан биз муну кытайларга берген атабыз. Ошол жерде машинаны тетиктерин топтоп, машина чыгара турган завод кылган. Завод келсе түтөбөйт эч кандай, жыт чыкпайт. Тетиктерди кураштырып, жаңы автоунаалар чыгарат. Жалал-Абадтагы мындай өзгөрүүлөр боюнча коомчулукта кызуу талкуу жаралды. Серепчилер жаңы салына турган ири соода жайы жомоктогудай эле долбоорлонуп жатканын айтат. Ага улай жергиликтүү бийлик казынанын каражатын ыксыз коротууга жана максатсыз пайдаланууга жол берип жатканынан нааразы болушту. Кагазда көрсөтүлүп, мынандай тигинде деп ошо ойдон капсуланы салып, ошо ойдон калып кете тургандар бир проекттин бириби деп мен ойума келет. Чындап эгерде ошондой муниципальный базар курулуп, ошо макеттегидей болуп, жомоктогудай болсо, Кыргызстан үчүн чоң жетишкендик болмок. Муниципалдык базар 2 жыл мурун түптөлүп, 1000ден ашык соода жайы курулган. Анын баары ижарага берилип, 4төн 1 бөлүгү гана иштетилип келген. Соодагерлерге салык жана ижара акысы боюнча жеңилдиктер берилгени менен кардарлардын жоктугу нааразычылыктарды пайда кылып турган. Акылай Карабаева, Аскар Маматисаков, Регион. Эми эмдөө албаган балдар мектепке жана бала бакчага кабыл алынбайт. Мындай санитардык буйрук Саламаттык сактоо министрлиги менен Санэпидем көзөмөл борбору тарабынан чыгарылды. Анткени акыркы мезгилде кызамык болуп көрбөгөндөй жайылып, өткөн 2023-жылы билим берүү мекемелери жабылып калган учурлар катталган. Тилекке каршы 9 бала бул илдеттен каза болгону да маалым. Бул жылы да абал жакшы эмес. Кызамык менен ооругандардын саны 6,5 миңден ашты. Мындан улам вакцина алууга каршы турган ата-энелерге түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, кызамыкка каршы эмдөөнүн экинчи этабы уланууда. Кызамык илдети өтүшүп кетсе, көзү көрбөй, кулагы укпай калат. Андан сырткары бронхит, пневмония жана атит сыяктуу курч ооруларга чалдыгышы ыктымал. Оору аба аркылуу жугат. Анын алдын алуунун бир гана жолу эмдөө. Мындан улам дарыгерлер 8 жашка чейинки балдарды сөзсүз эмдетүүнү эскертет. Туура эмес диний көз караштарга байланып, балдарын эмдөөдөн өткөрбөй жаткандар кызамыктын таралышынын негизги себепкери болуп жатканын дарыгерлер тарабынан байма-бай айтылууда. Андыктан өлкө башчысы да сырттан карап тура албай, орозонун улуу айында эмде алууга үндөп, маселеге кайдыгер кароого чакырык таштады. Кыргызстан боюнча 9 бала, кызамык оорусу башталгандан бери 9 бала каза болду. Эмне үчүн алдындан кымбат балага прививкада отказ кылганы үчүн ата-эне жооп бербейт. Бул өзү курбандыкка чалуунун бери бар да. Канча күн болуп жаткан? Кыргызстанда кызамык 9 адамдын өмүрүн алды. Жугуштоору болуп көрбөгөндөй тез жайылып, миңдеген балдар ата-энелери менен бирге оорунун азабын тартты. Илдетке кабылгандардын 95% эмдөө албагандар. Убагында эмдөөсүн алыш керек экен, прививкасын. Биз мурунку балдарымды алганмын, кызамык болгон эмес. Мундо убагына жетпей алып калдык эле. Анан
10 айлығында прививкасын алып қалды, қызамықтықын. Анан кийин 11 айлыкта кайра неме болуп кетти. Аны ошону убагында чакырганда, убагында алып туруш керек экен. Окуу сайганда өзүмө сайгандай болуп атат. Мындай кислороддо жатса өзүм жаткандай болуп атам. Эч кимди бала басып оорубасын экен. Сузак аймактык ооруканасынын жугуштуу оорулар бөлүмү карантинге жабылып, учурда кызамык менен ооругандар гана дарыланууда. 1 жылдан бери оорунун жайылуусу токтой элек. Подозрение кылгандар или кызамык оорусу менен ооругандар жаткырылып атат да. Кызамык оорусу азыр катталып аткандардын ичинде бизде кызамык оорусу менен ооруган эле больной жаткырылбайт. Больнойдун шартына, ден соолугунун шартына, үй шартына карайбыз. Анан азыр мына жаткан больнойлордун бардыгы кызамык, осложнение пневмония или конъюнктивит. Баягы өпкөсүгө осложнение бергендер жатып атат да. Бул илдет айрыкча 1 жаштан 7 жашка чейин балдар арасында көп катталат. Ооруканада жаткандардын көпчүлүк пайызы дал ушул курактагылар. Арасында чоңдор дагы бар. Кийин ошо 5-күнү көзүмдөн билдим. Көзүм мишип чыкты, ичиге кып-кызыл болуп көзүмдөн чыкты. Ошондон билдим. Ар кимде жаш карап атабы учурда абалыңыз кандай? Ооба, жакшы. Жакшы караштат. Аллага шүгүр, рахмат. Эми бул курактагы балдар эмдөө албайын бала бакча жана мектепке кабыл алынбайт. Мындай санитардык буйрук Саламаттыкты сактоо министрлиги менен санэпид көзөмөл борбору тарабынан чыгарылды. Балдарды бала бакчага кабыл алып атканда эле сөзсүз түрдө медициналык картасы менен текшерип, ошол боюнча кабыл алынат. Бүт анализдер тапшырылат. Форма 63 деп коет. Ошонусу болмоюнча баланы бала бакчага кабыл алынбайт. Баланын ден соолугун биз 1-орунга коебуз. 9 айдан баштап 7 жаш кошулуп балдарга баарына чекеден вакцинациялар жасап жатабыз. Бул деген кызылча кызамык оорусунун аябаганда күчөп кеткенине байланыштуу. Бул компания бизге мамлекет тарабынан вакцинация алып берилди. Ошондуктан алып келип түшүрүлүп бергенден кийин биз жалпы областка тараттык дагы бүгүнкү күндө бардык область боюнча вакцинациялар жасалып жатат. Билим берүү мекемелери санитардык талаптарды аткарууга милдеттүү. Ушул тапта эмдөөгө каршы турган балдардын ата-энелерине түшүндүрүү иштери жүрүп, билим берүү мекемелеринде эмдөөнүн экинчи этабы уланууда. Бул боюнча биз жергиликтүү поликлиникалар менен биргеликте ишке алып барып атабыз. Алардан өзүнчө бир бригадалар түзүлүп, атайын мектептерге барып ошол жерде эмдөө жүргүзүп атат да. Анан эми действительно кээ бир мектептер, кээ бир ата-энелер ушундай эмдөөдөн баш тарткандар болуп атат, бирок аларга дагы биз түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, ошо бир баладан бир нече балага жугуп көбөйүп кетиши мүмкүн экендигин түшүндүрүп, ошолор боюнча эмдөөнү жүргүзүп атат да мектептерде, бала бакчаларда. Диний караштар менен албайбыз, ал мүмкүн эмес. Андай дешип шылтоолор менен албай атат, отказ жазышып атат. Ошон непривитый балдар көбүнчө 100% ошолор ооруп калып атат. Эмне үчүн аларга прививка алал, алтындан кымбат балага келгенде эмдөө харам болуп калат да. Ал түшүнүктүү элден суранат элем. Мындай может биз медиктер жетиштүү түшүндүрө албай атабыз. Элде болор сөздөрдү айтыш керек эмес да. Болушунча эмдөөгө алдырган аракет кылыш керек. Динде дарыланууга, эмдөөгө эч кандай тоскоолдук жок. Оорулардын алдын алуу үчүн мамлекет тарабынан тастыкталган вакциналарга каршы чыкпоо керек деген дин өкүлдөрү эскертет. Ажыга жөнөгөн ажыларыбыз дагы ошо ковидке каршы өкөлдөрдү алып, андан кийин кетип атышат. Динибизде эч кандай бир каршылык келбейт бул нерсеге. Сөзсүз түрдө ошондой бир оорулардын алдын алуу үчүн эмдөө динге каршы келбейт. Мамлекеттик структура тарабынан чакырылган жерлерге барып, буну биз түшүндүрүү иштерин эле жүргүзүп келатабыз. Ден соолук бул бизге берилген аманат, адамдарга берилген Аллах тарабынан берилген аманат да. Ошон үчүн аманатка кыянат кылбашыбыз керек, бул ден соолуктун алдын алышыбыз керек. Бирок азыр ошо балдардын ден соолугун карайлы. Ал аралыкта президент Садыр Жапаров кызамыкка каршы эмдөө алууга чакырды. Балдарды оорулардан коргоо үчүн эмдөө маанилүү экенин, вакцина илимде далилденип жана коопсуз болорун айтты. Өлкө башчы Бишкектеги Имам Саракси мечитинде ооз ачар өткөрүп жатып, ушул жана башка маселелерге токтолгону маалым. Мен статистика боюнча сурасам, баягы эмдегенди эмдетпегендер ооруп атат да көбүнчөсү. 90-95%. Неге эмдетпей атат десем, айтып атат, мусулманчылыкты кармангандар, дин чөйрөсүндөгүлөр бул арам экен, анан чочконун бирдемеси бар экен деп ушундай эмдетпей атат деп врачтар айтып атат мага.
Ошон үчүн мен сиздерден суранамын, андай караңгычылыкка барбаңыздар, эмдеткиле балдарды. Илдет өтүшүп кетсе, бронхит, пневмония, баш менен жана жүнүндүн сырткы кабыгынын сезгениши, атит жана башка оорулар келип чыгышы ыктымал. Баланын сокур болуп же начар угуп калуу коркунучу да бар. Мунун аягы өлүм менен аякташы дагы мүмкүн. Элге коркунучтуу болгон жери бул медицина терминология боюнча высококонтагиозный деп коет, өтө жугушу күчтүү. Мисалы үчүн кызамык менен оорган баланын алдында 100 бала контактты болуп калса, аларды 95%, даже 98%ке чейин ооруп калыш ыктымалы күчтүү да. Себеп кызамык өтө вирусу аба аркылуу өтө тез тарайт. Тараганы дагы, мына мисалы үчүн коридордо наркы бурчта кызамык менен оорган бала болсо, мына бурчта ден соолугу чың бала болсо, ошо 2-3 жума ичинде кызамык менен ооруп калышы мүмкүн. Ошонго бизге карантин салынып койгон. Ал деген уже бул жерге только кызамыкка подозрение кылгандар или кызамык оорусу менен ооругандар жаткырылып атат да. Бейле кетсек, дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун эсеби боюнча кызамык бир жылда 100 миңдей адамдын өмүрүн алып келет жана алардын басымдуу бөлүгү балдар. Уюмдун адистери кызамык өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдө балдардын өлүмүнүн негизги себеби бойдон калып жатканын белгилешет. Асел Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы. Мына ушундай өзөктүү материалдар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Күндөмү жыйынтыктын акыркы кабарлары Регион телеканалынын социалдык тармактагы баракчаларына да жайгаштырылды. Студияда мен Азамат Абдиев болдум. Кайрадан бир аптадан соң амандыкта көрүшөлү.